Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылыш Ак Жол айылынан болот. Мундуз аканын аттарын тартууга келдик, туугандар. Ассалому алейкум, Мундузка. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Кел. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, ака? Келип алдыңбы, рахмат. Жакшы, кудайга шүгүр. Иштери ийгиликтүү болуп атат. Кудайга шүгүр. Кобра эмне болду, ака? Ошо атты сурайлычы. Кобра сатылды сразу. Сатылды, а? Сразу эле сатылды, буюрса. Ээсин таптым. Жакшы, ака. Бүгүнкү чыгарылышта бул кандай ат болот эми, ака? Бул өспүрүм экен. Өспүрүмбү? Жаңасы болот. Жакшы. Эл кандай тарбияласа, ошондой үйрөнө турган ат. Жазга жаңасы экен. Бою бийик, 1,70 барып калат. 1,70ке барат экен, а? Бою бийик. Бою аябай эле бийик. Чоң ат экен, э? Анан 1,65 плюс эле деп коелу биз. 1,65 плюс деп коесуз, а? Ошол экен. Анан тарбиялап алышат. Анан мына укам кечээ бизге айтпай эки улак бар, бир эки кой берип коюптур. А, бир эки кой берип салып көрдү, а? Жакшы эле экен? Жакшы экен, аябай жакшы экен. Жакшы. Мактап келди го эми, билбейм. Мунун эми немеси кандай, линиясы, ака, теги? Линия тегин деле жакшы сураштырбадык укам, өзүбүздүн эле бир достордон келип калды булчу. Ал деле билбейт экен тегин. Анан менин өзүмдүн түшүнүгүм боюнча ушу аралашма го дейм. Аралашма, а? Бар да. Жоон жолуп калат экен, э, азыркы жашына. 4 жашар болсо азыр, а? Бир аз бери бастыргын. Бери бастыр. Бул жерде жанагындай жүгөрү келгенге болуп калды. Ден соолуктары жакшыбы аттын? Бир аз бери. Бери. Бура бер укам. Бери алып кел. Мындай эле. Ден соолугу аябай, укам. Эмнени салсаң, ошону. Жей берет любой. Ооба, кашек любой. машек карабайт тең, а? Ооба. Буту колдору таза. Таптаза. Мында жаңы жакын бери айдасаң, жанынан таптаза. Мына. Аябай казык. Төрт казыгы келишкен, буюрса. Ооба. Жоон жолуп ат экен. Же бул учкаякпы, жеңилби, ака? Жеңил көрүп атпайсыңбы өзүнү сен. Аттын турушу да адил экен, бирок зардасы, а? Ооба, акам. Бери бер. Бери айта. Алган адам эми тарбиялайт тең, а, дагы бир аз. Тарбиялап, өзүнө келтирип алса, бир жакшы эле ат болуп берет буюрса. Казыктары, мүчөлөрүн карасаң. Сындуу экен, э, бирок. Э, мунун кайманаты барбы? Кайманат кое албадык, укам. Мына Койбодуңуз эле, өзү алган адам коюп алат. Жакшы сындуу ат экен, өздөрү коюп алсынчы, жакшы кылып. Жакшысынан бирди тең, а? Ооба. Анан Жана. биз тура эмес ат коюп коюп анан. Болду, ака. Азырынча тору деп турайлы. Мына моюндарынын көкүрөктөрү жаныбар. Башы жаман чоң экен, а? Ооба, акам. Чоң баш деп коюш керек экен муну болсо. Ооба, ошо. Сен комментарийга жазып койсо деле болот. Мындай ат жарашкыдай депчи, кудай кааласа, каналга. Жанар. Турушун Өзү карабы. көрдүңүз Турушу. да, жакшы эми. Зарда жакшы экен, э. Сууту эмне болду, ака? Сууту деле уже бир 10 күн, 10 күн кичине бастырып туруп. Бастырдыңыздар, а? Азыр чабып көрөбүзбү бир? Боло берет, эчтеке болбойт. Жаш жылкы. Бир узатып чабып коелу анда. Ооба. Ооба. Жак ылай экен, ушул жактан чабып көрө бер, укам. Давай. А. Жаныбар. Токтоштору жакшы экен, а? Муска. Жакшы. Үйрөтүп алса болот. Э, бул адилат болгудай буюрсачы. Кааласа. Тарбиясына келтирип, бою дагы чоң улактарга таптаса жакшы болгудай, а? Ушундай токтото бер. Же мындай бастыра берсин да. Жок, болот, ушул жерден токтотуп, Да, тартып көрүн, нар жагы действительно. Буту башын тартып коелу. Мына красавчик ат экен. Чаткаяктары кенен экен, а? Ооба. Бери. Мундузка, бул аттын баасын канча койдуңуз эми? Баасын жеңил кылып коебуз. Ар дайым кудай. Жеңил эле, а? Ооба. Сиз жеңилден койсоңуз. Ооба. 290 000 сом. 290 000 сом. Ооба. Аттын Сүйлөшүп өзү менен кетет. алып кете берет, а? Ооба. Дагы түшүп беребиз кеңири. Чала берет. Жакшы, ака. Тарбиялап алса, кудай кааласа, чоң эле пул болот. Уят кылбайт сизди. Ооба, кудай кааласа. Кудай кааласа. Жакшы нерсе да. Ооба, ака. Жакшы нерседен күйбөйт го. Он асы болуп калса да мейли. Жазга асы болгон. 4 жаш болду. Турушу башка экен бирок мунун. Ооба. Жаныбар. Аябай эле башка. Башы өзү чөстөйт. Жалдарын дең, а? Эне, жакшы. Сындуу ат сатууга чыкты Мундускадан.